Команда, кандайсыздар? Мен сиздерге бүгүн бир ийгилигим менен бөлүшөйүн деп чечтим. Бул менин 10 күндө иштеген акчам. 10 күндө эки аккаунтуман 570 000 сом иштептирмин. Бул 570 000 сомду кимдир бирөө 2 жылдап, 3 жылдап миграцияда жүрүп, айына 60 000, 70 миңден иштеп дагы чогулта албайт күнү келгенде. А бул жерде сиздер күнүнө 100 миңден акча иштеген мүмкүнчүлүк бар. Бул ийгилигиме мен болгону 7 айда жетиштим. Буюрса, бир эки күндө дагы бир чоң жаңылыгым менен бөлүшөм. Мен сиздерге айткым келет: Greenleaf корпорациясы бул дүйнө жүзүндө гигант компанияларды басып аткан корпорация. Азыркы күндө миңдеген, жүздөгөн компанияларды басып, азыр номер один болуп, бизге окшогон акчасы жок, бизнес баштай албаган айымдардын кирешелерин көбөйтүп, жашоосун жакшыртып аткан учуру. Баарыңыздарды командага чакырам, келиңиздер, ийгиликтерди бирге багындыралы. Моундай акчалар сиздерди күтөт.